Айтып айтып чарчайсың. Мына мен эмнеден жаман көрүндүм? Бирок ушул убагында балким мен жаман адаммын көп кишиге, бирок суунун заманы келгенде деп айтып калышаар балким, эстүү урпак чыкса. Ошол кезде Болот акын туура айткан турбайбы, бул ошенткен турбайбы депчи. Мен анткени адам затына чыныгы байлык жөнүндө каразанымды карчырдым да. Бул өмүр эмне? Мен жаманмын, мен өтүп кетем, мен кетем, бирок бизден кийин эл жашайт да, ошолор акыйкатты көрсүн да. Могу кокту деле миң уруу чөп жашайт. Чөптүн атын билсең, затын билесиң. Мисалы, томотой деп коет, ал давление ни түшүрөт. Томуң бар, тондун ичинде том бар го, от деген давление, ошол ой. Карагат деген, карачы, чычырканак деген, ата тил деген бар да. Дүйнө жүзүндө бир эле эл бар, атасы бар Манас деген, анан бир эле эл бар, эне тили бар, анан ата тили бар. Ошо ата тилде айтылат: байыл чечекей, ал сенин көзгө дары, ал сенин чечекейиңди эйлейт.